Muruntan çeçilbegen uluu talaş, kantkende Jamilabız narxtуу bolot. Adepsiz, narxsız delgen çuuluu talaş, kantkende Jamilabız narxtуу bolot. Бүгүнкү сабакта балдар бизлер менен бирге жазуучу Чыңгыз Айтматовдун Jamila повести боюнча тасма көрүү жана бышыктоо боюнча сабагыбызды баштайбыз. Бул Jamila боюнча көрүлгөн азыркы мезгилдеги Аскар Жумабековдун аткаруусундагы чыгым менен тааныштык. Анда эмесе үйгө берилген тапшырмаларды сурап алсак, мен өткөнгү сабакта эки топко бөлүп алып, биринчи топко Сейиттин образын, экинчи топко Даниярдын образын, атайын долбоордун негизинде бир символикалык бир сүрөт мененби, зат мененби чагылдырган композиция аткарып келүүгө бергем да. Сейитти неме кадар элестетсек болот. Бул сүрөт тартканда деле өзү айткан. Мен бул сүрөттөрдү эч кимге көрсөтпөйм. Анткени мен өз апама да же неме байкеме да көрсөтпөйм. Анткени эч ким менен тышкары алардын чыныгы неме сезимдерин эч ким түшүнбөйт. Татып курогонда бирок ал ички дүйнөсүн тааныгандан кийин, Данияр чыныгы кандай экенин билгенден кийин ал түшүндү да Данияр ошо Jamilага татыктуу экен. Акыл ухлашын түшүнүп, ага мындай ишенди. Ошон үчүн баягы жерде эч неме токтоткон жок да аларды. Ошондуктан биз Сейиттин образын сүрөтчү катары өнүгүп турабыз. Көрүп турганыңыздардай эле бул Кыргыздын улуттук аспабы комуз. Бул комуз сыртынан өтө жөнөкөй көрүнгөнү менен андан чыккан обондор, үндөр адамды өзүнө мукантып, өзүнө тартып турат. Ошондой эле биз да Даниярдын элесин биз комузга салыштырып алдык. Данияр деле ушул комузда көрүп сыртынан көрүнгөнү өтө жөнөкөй, өтө түнк болгону менен андан чыккан обондор, андан чыккан үндөр, ырлар ал Jamilаны өзүнө тартып, өзүнө сүйдүрүп койгон. Өрүп алат, Ошол досум айтып кеткендей, биз мына ушул атагалым аралаган Чыңгыз Айтматовдун Jamila повестиндеги негизги каарман болгон Даниярдын образын биз Кыргыздын улуттук аспабы комузга салыштырдык. Бул комузду сырттан караган адамга, мындай билбеген адамга өтө баягындай жөнөкөй көрүнөт да, баягындай анча мындай мынчалык ушундай кооз үн чыгат деп эч ким ойлобойт да. Бирок чыныгы бул комузду чертип көргөнүндө бардык адамды өзүнө арбап алып, өтө мукам үн баягындай күй чыгат да. Ал Данияр дагы ушул комуз сыяктуу сырын эч кимге айтпаган көрүнгөнү менен негизи могу комуздай болуп, анын ички дүйнөсүндө көптөгөн эч кимге айтпаган сырлары, немелери, сезимдери көп да. Ошого окшоп, анан бул комуздун күйлөрүнү биз ошол Даниярдын обонуна салыштырдык. Комуздун күйлөрү адамды өзүнө тартып алса, Данияр өзүнүн обону менен Jamilаны өзүнө тартып алат. Ошон үчүн биз Даниярды комузга салыштырдык. Даниярдын образын Кыргыздын улуттук аспабы комузга салыштырдыгар. Андагы нота бул Jamilага арналган жана мекенге арналган Даниярдын обондору. Эң жакшы рахмат. Бүгүнкү сабактын максаты менен таанышып алсак, чыгарманы тереңдеп дагы да түшүнөбүз. Образдарды жана ал тууралуу айтылган белгилүү окумуштуулардын пикирлерин талкуулайбыз жана өз пикирлерибиз менен салыштырып көрөбүз. Адамды улуу сезимдерди баалоо менен адеп ахлак эрежелерин, нарктуулуктарын түшүнүп жетебиз. Кийинки кезек ушул Айтматовдун Jamila повести боюнча берилген тасмага назар салсак, тасмадан бир аз үзүндү.
Будь многодетной матерью, будь примерной женой. Вот так и осталось оно у нас. Джамиля и Садат прожили вместе всего 4 месяца. Потом началась война. Эй, ты! Иди мои коней сюда! Иди скорей! Очень долго ты копаешься! А ты что, как столб стоишь? Не проснулся еще, что ли? Си, ты что так долго? А ну живей давайте! Өзүңөр билгендей, бул Жамиля повести кыргыз коомчулугуна дүрбөлөңгө салбастан бүткүл дүйнө элдерин дагы талашка, чоо түшүрүшкө мажбур кылган чыгарма деп айтсак болот, Жамиля повести ушул күндө да ушул тапта дагы окурмандарын өзүнө кызыктырып тартып турат. Биз адаттагыдай эле сабагыбызды адабий конгресс түрүндө сабакты баштасак, сөздү Бекзат сага берсем, сен сабакты өзүң баштан аяк улантып өтсөң. Биринчиден, саламатсыздарбы, урматтуу окурмандар, келечегидеги адабият таануучулары, Айтматов таануучулары деп койсом болот. Анан ошол урматтуу окумуштуу адабиятчылар, тилчилер, ошол адабият таануучулары, Жамиля повестин жактоочулар, бүгүн мынакей ушул аталуу аалам аралаган улуу жазуучубуз Чыңгыз Айтматовдун Жамиля повестине арналган өлкөлөр арасындагы конгресс болуп жатат. Баарыңыздарды мына ушул конгресске кош келипсиздер деп. Жана конгрессти ачык деп жарыялайм. Ал эми урматтуу окурмандар, мынакей бүгүн ошол Чыңгыз Айтматовдун Жамиля повестине арналган конгресске мына ушул ар түрдүү, ар кайсы өлкөлөрдөн жазуучулар, окумуштуулар, сынчылар келип отурат. Жамиля повестин жактаган жазуучулар ошолор боюнча сиздерди тааныштыра кетейин. Таанышып алыңыздар, бул жакта бизде Кыргыз Республикасынан чыккан жазуучу, публицист, сынчы Абдыкерим Муратов. Франциядан келген француз жазуучусу Луи Арагун. Жана ошондой эле Казакстандан келген казак жазуучусу Мухтар Ауизов. Аны эмесе ушул конгрессти ачуу үчүн сөздү Кыргыз Республикасынын профессор, сынчы жазуучусу Абдыкерим Муратовго берсем. Саламатсыздарбы, урматтуу биздин Чыңгыз Айтматов таануучулар жана биздин сүйүктүү окурмандарыбыз. Аны эмесе дүйнөгө атагы таанылган, аттын кашкасындай таанылган Чыңгыз Айтматов боюнча жана анын чыгармасы Жамиля боюнча конгрессибизди баштайлы. 1959 жылы 16 январда Фрунзе шаарында жазуучулар союзунда Жамиля повести боюнча талкуу болот. Ошол талкууда 23 адам чыгып өзүнүн сөзүн сүйлөйт. Бирок баары согушта жүргөн күйөөсүн таштап кеткен бузулган аял деген дооматтарды баары коет. Бирок ошолордун арасынан экөөсү гана Кеңешбек Асаналиев жана Камбаралы Бобулов ана Чыңгыз Айтматовдун чыгармасын колдойт жана Жамиляга өзүнүн көмөгүн көрсөтүшөт. Ошол кезде СССРде эң кадырман казак жазуучусу Ауезов 1958 жылы Айтматовго жана анын Жамилясыга ак жол каалаган. Ошол кезде жалпыга таанымал француз жазуучусу Луи Арагон Жамиля повести боюнча дүйнөдөгү сүйүү жөнүндөгү эң сонун баян деп өзүнүн сөзүн баса белгилеп кеткен. Жазуучуга Лениндик сыйлыкты алып келген чыгармалардын бири да мына ушул чыгармасы болуп саналат. Бул чыгарма өтө көптөгөн сыйлыктарды жеңип алды. Мисалы үчүн Улуу Британиянын эң таанымал Waterstones китеп сатуу тармагы боюнча өзүнүн айдын эң мыкты китеби, эң көп сатылган китеби да болду. Мындан тышкары да Айтматовдун чыгармасы көптөгөн сыйлыктарды багындырды. Данияр жана Жамилянын сүйүүсүн сүрөттөгөн кинолор да тартылды. Алардын бири бул 1969 жылы режиссер Ирина Поповская тарабынан тартылган фильм. Бул фильм дагы повесть дагы өзүнүн көптөгөн сыйлыктарды багындырды жана Чыңгыз Айтматовду дүйнөгө таанытты. Анда эмесе урматтуу окурмандар, ушул
Жамиляга болгон өзүңүздөрдүн сурооңуздар болсо, мына ушул азыркы жазуучулардан, сынчылардан сурап алсаңыздар болот. Урматтуу Абдыкерим Мурат, сизге бир суроо бар эле. Ушул чыгарманын идеялык мазмуну эмнеде деп Чоңамат, сурооңуз түшүндү. Айтматов өзүнчө бир алам болуп саналат. Айтматовдун ар бир жазган чыгармасы бул өзүнчө бир элдерди дүрбөлөңгө, талкууга салды. Чыңгызхан өзүнүн кылычы менен дүйнөнү багындырып алса, Айтматов өзүнүн калеми менен дүйнөнү багындырды деп биз айта алабыз. Мисалы үчүн башка чыгармаларын алып карасак, ар бир чыгармасы адамдардын жүрөгүнөн орун тапты. Алардын бири да бул Жамиля. Жамиля повестиндеги баш каарман бул албетте кыз Жамиля болуп саналат. Жана ал өзүнүн сүйүүсү үчүн күрөшкөндүгүн сүрөттөп берген бир жакшы чыгармалардын бири болуп саналат. Бул чыгарма негизи өзүнүн сюжети боюнча да башкалардан өзгөчөлөнүп турат. Бул кыргыздын адабиятында бир жаңылык болуп саналды. Биринчи жак Сейит тарабынан баяндалган чыгарма болуп саналат. Урматтуу Камбаралы Бобул, мен сизди Айтматов таануучу адабиятчы катары тааныйм. Ошондуктан сизге бир суроом бар эле. Жамилянын иш аракетиге кандай пикириңиз бар? Жамилянын чоңартмат сурооңуз өтө сонун болду. Албетте талаш суроолордун бири, көп жазуучулар талашып келет. Негизинен Чыңгыз Айтматовго жазуу тагдыры башка жазуучуларга караганда ченемсиз, чексиз берилген. Бул башка баягындай жазуучу сынчыларга караганда өзгөчөрөөк жазганда. Бул Жамиля повестин дагы аяктарда мына ушул бирдей башка жазуучулардай кылбастан башкачараак бир окуя менен бүтүргөн. Албетте сиз айтып кеткен Жамилянын кетип калуусу. Албетте бул жерде француз жазуучусу Луи Арагон бул Жамиля повести сүйүү жөнүндөгү эң мыкты баян деп бекеринен айтпаса керек деп ойлойм. Анткени бул Жамиля сүйүүнү тамазалаган чыгарма, сүйүүгө туруктуу, улуктуу бекемдикти билдирген ушул чыгарма. Ал жерде Жамилянын кетип калуусун мен туура деп эсептейм. Жамиля повести чыккандан кийин албетте көптөгөн жазуучулар буга каршы чыкты. Бирок ошолордун арасында баягы Кеңешбек Асаналиев жана Камбаралы Бобулов мен ушул Жамиля повестин оң жактан карап жактаганбыз да. Ошол жазуучулардын арасынан Кеңешбек Асаналиев жана Камбаралы Бобулов бул Жамиля повестине оң жактан караган, Жамилянын Данияр менен кетип калуусу эң туура. Анан бул Чыңгыз Айтматов эгер ушул Жамиля повестини Данияр менен кетирбегенде, бул чыгарма мынчалык деңгээлде көтөрүлүк эмес деп ойлойм. Анан Ленин сыйлыгына таттуу болмок эмес деп ойлойм да. Анткени чыгарманын эң кызык жери кульминациясы да мына ушул жерде ойлойм. Урматтуу Камбаралы Бобулов, мен негизи окурман катары ушундай сиз айткан сөздөргө карата ушундай суроо пайда болду да. Сиз айтпадыңыз беле? Данияр менен Жамилянын качып кеткени бул чыгарманын негизги кульминациясы болуп эсептелинет. Анан ушул жерине деп чыгарма ушундай деңгээлге жетти. Бирок биз билебиз, орустардын деле белгилүү бир жазуучусу бар, Островский деген. Ошонун деле Гроза деген чыгармасында аялы, күйөөсү жок болгон учурда башка бир эркекти сүйүп калып, анан бирок ал ишенимди сактап, сүйсө деле эки нерсе ишинде каршылашып, ал өзүн өлтүрөт да. Анан орустар деле ушундай нерсе көрсөтсө, биз кыргыз менталитетибиз бар. Ошондой нерседе кыргыз аял ошондой нерсени өзүнө жол бергени бул туурабы? Баягындай ошол чыгармага болгон максаты ошол Жамиляны өзүнүн сүйгөнү менен бир жака алып барып бактылуу кылуу эле. Акырында чыгарманын аягында ошол максатына жетти да. Анан мындай эгерде Жамиля Садык менен эле калып кеткенде бардык эле ойлоп калат эле, мындай башка чыгармаларга окшоп эле мынчалык талашка түшпөй, баягындай сыйлыктарды албай, жөнүнө баягы кыргыздын салтында ушинтип калып кетти, ушундай чыгарма экен деп кыргыздар эле окуп, аны башкалар кызык окубайт эле да. Мен да бир суроом бар эле. Бул суроо Мухтар Абылайзов казак жазуучусуга арналган. Ушул Жамиля повестинде көптөгөн маани бар экен. Бирок ошолордун арасынан жаштарга карата бир тарбиялык бир мааниси барбы? Жакшы, бул өтө жакшы суроо болду. Айта кетсем, бул чыгарма жаштарга тарбиялык мааниси чоң. Анткени Жамилянын качып кетүүсү бул өзүнчө бир жакшы нерсе. Анткени өзүнүн сүйүүсү үчүн күрөшүп, өзүнүн максатына жетүү үчүн колдон келген баарын жасаган бул өтө жакшы нерсе деп эсептейм. Мен Айтматовго жана бул Жамиляга ак жол каалайм. Сапарлары байсалдуу болсун. Бул улуу адам гана улуу сыйлап. Адамдын улуулугу анын сүйүүсүндө. Адам баласы өзүнүн сүйүүсүн күрөшүүсү керек.
bu жаштарга өтө жакшы тарбиялык мааниси бар. Ырас сүйдүңбү? Аягына чейин күрөөшүү абзел. Антпесең бул сүйүүнүн мааниси кайда калат? Ошондуктан мен бул Жамила менен Айтматовго ак жол каалайм. Менин суроом болсо Абдыкерим Муратовго арналган. Сиздер айткандай эле Жамиланын кылган иштерин туура деп эсептейсиздер. Андай болгон болсо элибиздин салты кайда калат? Диничи? Урматтуу окурман, сурооңуз түшүнүктүү, жакшы суроо болду. Мен оюмча Жамилянын кылган иштери бул биздин салтыбызда жаткан эле нерсе. Анткени Жамиля негизинен туулгандан эле бир кыргыздын салты менен чоңойгон, кыргыздын салтын алган, ата-энеси кыргыздын салты менен багып, салты менен өстүргөн бир кыргыздын патриот кыздарынын бири болуп саналат. Жана анын кылганы биз ошол повестинде карасак болот. Мисалы үчүн биринчи жерде Осмонкул келип Жамиляга тийишкенде Жамиля анын сөздөрүн четке кагат. Экинчи учур болсо, мисалы ойлонуп карай турган болсок, эгер Жамиля өзү каалаганда ал кайненесине чемодан алып туруп «Прощай, мама» деп коюп, орустун салты менен же бир башка салт менен кетип калса деле болмок да, бирок ал андай кылган жок да. Ал бул психологиялык жактан өтө көп азап чекти. Ал үчүн ал Данияр менен кетиш кыйын болду. Бирок мен ойлойм, бул биздин када салтыбызга туура эле кылган иши. Урматтуу француз жазуучусу Луи Арагон, менде сизге мындай суроо болчу. Даниярдын обонунун сыры эмнеде? Жана сиз аны бул чыгарманы дүйнөдөгү сүйүү жөнүндөгү эң мыкты баян деп айтыпсыз. Siz emnege dayanıp bunday sözlerdi ayttınız? Рахмат, жакшы суроо болду. Бул Данияр негизинен эле ошол согушка барып, өзүнүн өлкөсүнүн көрүүнү суусап турган ошол мекенчил адамдардын бирөөсү болгон. Ошол өзүнүн жерине келгенде да ал тунт болуп, ошол элинин сынына дагы көңүл бурбай, эч кандай жооп кайтарбай ошентип жүргөн кишилердин бирөөсү болгон. Ал үчүн бул мекендин сүйүүсү бул биринчиде турган. Ошондой эле август түндөрү ачык асмандын астында бул Жамила арабада баратып, мекенине болгон сүйүүсүн, Жамиляга болгон сүйүүсүн обондору менен чагылдырып берди. Ошол сүйүүсү менен гана Жамилянын өзүнө тартып алды. Ошондой түнт адамдан дагы Жамиля өзүнүн сүйүүсүнү таба билип, кыргызча айтканда бул өзүнүн ак боз атын таба билгенине мен таянып, мен ошол дүйнөдөгү сүйүү жөнүндөгү эң мыкты баян деп айттым. Сиздер ошол Жамилянын иш аракетин туура деп ойлойсуздар. Бирок Садыктын ордуна өзүңүздөр коюп көрсөңүздөр кандай болот? Сиз ушинтип Атабекке согушуп, ушундай согуштан келдиңиздер, сүйүнүп келсеңиздер, сизди аягыңыз таштап кеткен. Ошондо кандай неме болот эле? Рахмат, сурооңуз менен жакшы болду. Бул суроого Конгресстин кыргыз жазуучусу Абдыкерим Муратов жооп берип койсо жакшы болот. Чоң рахмат, окурман. Менин оюмча албетте, эгер сен согушка кетсең, сенин аялың башкасы менен башкасыны сүйүп кетип калса, бул сен үчүн албетте бул өтө кыйын болот. Анткени сен согушта өзүң мекенин коргоп жүрсөң, а сенин аялың башкасын сүйүп, башкасыга арбалып кетип калса, бул албетте ар бир эле эркек үчүн бул кыйын. Бирок өзүбүздү Жамилянын ордуна кое турган болсок, сен сүйбөгөн адам менен жашаш да кыйын. Сен өзүңдүн жарыңды тандап атканда сен аны менен бүтүн өмүр жашайсың. Бүтүн өмүр сен сүйбөгөн адам менен кантип жашай аласың? Ошондуктан да мен ойлойм, Жамиля бул өзүнүн сүйүүсүн табуу үчүн, өзүнүн Луи Арагон айтмакчы, өзүнүн ак боз ат минген ханзадасын таап, ошону менен өзүнүн сүйүүсүн издеп кетти деп ойлойм. Чоң рахмат, урматтуу окурмандар, урматтуу окумуштуу адабиятчылар. Мынакей бүгүнкү ошол Чыңгыз Айтматовдун Жамиля повестине арналган өлкөлөр арасындагы конгресс өтө күчтүү суроолор берилди. Бул жактан ошого жараша жооптор алынды окшойт. Конгресс белгилүү бир кызыктуу болуп өттү, жогорку деңгээлде болуп өттү. Ошон үчүн конгрессти жыйынтыктайбыз.
биз сабакта максатында айтылгандай эле белгилүү ойчулдардын, адабиятчылардын айткан пикирлери менен биз өзүбүздүн жеке пикирлерибизди салыштырдык, талдап көрдүк. Канткенде дагы бул чыгарма чуулук ойдон, талаш бойдон бүгүнкү күндө дагы өз актуалдуулугун жоготпой кала бермекчи. Анткени бул жерде эң маселе өзүңөр билип тургандай үй бүлө жөнүндө болот да. Үй бүлөнүн бекемдүүлүгү сактап калуу үчүн аз да болсо тарбия алдык деп айта алам. Анткени үй бүлө куруудан алдын жаштар өмүрлүк жолду тандоодо, туура тандоого, жаңылбоого, андан кийин өзүбүздүн мекенчилдик сезимди, мекенибизди, жерибизди Даниярдай сүйө билүүгө, Даниярдай сүйүүгө туруктуу болууга, Жамиладай эрктүү, күчтүү, кандай кырдаал болбосун өзүнүн бактылуулугу үчүн күрөшө билүүгө бизди бул чыгарма үндөп чакырып турат. Кийинки тапшырма ушуга улай биз окумуштуулар айткан пикиринен кийин өзүбүздүн пикирибиз менен салыштырып талдоо үчүн чыгармадан элестеттим, сездим, ойлодум тапшырмасынын негизинде талдап көрөбүз. Анда чыгарманын идеясы мен үчүн Замир, сенин пикириң кандай? Бул чыгармадан көз алдыңа эмнени элестетти? Бул чыгармадан сенде кандай сезим пайда болду? Бул чыгармадан кандай жыйынтыкка келе алдың? Бул чыгармада мен биринчи болуп бул Даниярдын обонун элестеттим. Кийинчерээк бул жерде мен Жамиланын Даниярга болгон, Даниярдын Жамилага болгон сүйүүсүн сездим. Жыйынтыкта мен бул Жамилага кошулам. Туура кеткен жакшы. Демек сен Жамилага туура эсептейсиң, баалайсың, жакшы. Анда Эрбол, сенин пикириң? Мен Садыктын жашоого болгон капатчылыгын элестеттим. Анткени жашоодон келип, согуштан келип, келсем аягы башка бир мемлекетке кеткенин сездим да. Ошонун ичиндеги кыйналганын сездим. Жамиланын кайненесинин кыйналганын сездим. Сейиттин дагы кыйналганын сездим. Ойлодум, Жамила бул ошол иш аракетин кылбай койгонду жакшы эле болот эле. Мен Жамила кетип калганга каршымын. Макул. Жээнбек, сенин пикириң кандай? Пикирим мен ушу чыгармада сезген жана элестеткен бир кадр мындай бир неме болду. Атыбы баягы Сейит Жамиланын аягында чакырып, жете албаган жерин аябай мындай элестетип жана анын сезген сезимдерин өзүмдө сезип көрдүм. Ал бир гана өзүнүн мындай жеңесин эмес, өз жаштыгын да, өз биринчи сүйүүсүн да жоготуп атканын сездим. Менин пикирим боюнча бул Жамиля кылган иши мындай актаса болот да. Анткени эгер мындай Садык өз сүйүүсүн толугу менен көрсөтө алганда, Жамиля ошол менен калмак деп ойлойм да. Баягы жерде да кат жөнөткөндө өз аягында бир сөз менен бүтүрүп, ошондой кылганда, бирок согуш аяктап калганда гана Жамиляга өзүгө бир кат жөнөтөт. Жеке өзүнө. Ошону эртерээк ойлоп, ошону эртерээк мындай туура бардыгын алда кылыш уят, бирок жеке өзүгө башка кат кылса жакшы болмок да, өзүнүн сүйүүсүн билдирип, ошондо Жамиля Жамиланын көңүлүн алса болмок дейсиң, туура көпчүлүктүн арасында жазып аткан кат биздин нарктуу жигиттерибизине өзүнүн аялына сезимин билдирген кат туура эмес деп ойлойсуң. Ал эми жеке өзүнө бирок жазалат анткени аягында жазды да. Ошону эртерээк кылса жакшы. Эртерээк кылса болот, кеч калып калды деп ойлойсуң, жакшы. Бирок жеке согушта мүмкүнчүлүк болбойт да жазышка. Ошондуктан согуш бүткөндөн кийин жазат өз ойлоруна. Жазсам эмеге. Макул. Бекзат, сенин пикириң кандай? Мен бул чыгармадан баягы Жамилянын эркек келиндигин элестеттим. Жана сездим, мен баягы Сейиттин Жамиляга болгон наристелик сүйүүсүн сездим да. Анан ойлодум, бул чыгармада Жамиля баягы Жамилянын Данияр менен кетип калуусун мен кошулбайм. Жамиляныкени туура эмес кылды. Эгер бул Жамиля негизи эң биринчи эле баягы кыргыз салтын тебеледи да. 4 ай жашаган жана никеси бар жубайы Садыкты таштап кетти. Ал бул жерде бул жакта биздин достор Жамиля кошулам, анткени ал Садык Жамиланы сүйбөйт эле деп айтып жатат. Эгер ошол Жамиля Садыкты сүйбөгөндө, жанагы 4 ай Жамиля менен Садык 4 ай жашайт да. Ошол 4 ай жашаганда баягы Жамиля эгер Садыкты сүйбөгөндө ошол 4 ай ичинде эле кетип калмак да.
сүйгөндүгү үчүн ошол 4 ай жашады, а 4 айдан кийин согуш болуп, Садык согушка кетти. Эгер согуш болбогондо Жамиля менен Садык кадимкидей бактылуу болуп жашамак да. Ошол сүйгөндүгү үчүн дагы 4 ай жашады. Анда согуш чыккандан кийин Даниярды көрүп, никеси бар аял ошол башка бир чоочун бир эркек менен кетип калуусу бул туура эмес болду. Макул, сен пикиринче ал ошондой кайраттуу, энергиялуу кыз башында эле алып качып кеткенде отурбай коймок деп ойлойсуң, э? Отурбай коймок. Бул да пикир. Булардын Данияр менен сүйүп калуусуна согуш күнөөлүү деген Согуш күнөөлүү. Жакшы. Кийинкиси Даниярга мен кошумча пикирим, чоочун эркек эмес, ал дагы Садык сыяктуу мекен коргогон, мекенчил жигит деп айтсак болот. Жакшы. Мына ушинтип силердин чыгармадан алган сезимиңерди, таасириңерди, ойлоруңарды, пикириңерди уктук. Кантсе дагы бул өзүңүздүн чыгарманы кабылдоо, туура деп баалоо же ката деп баалоо бул ар бирибиздин жеке өзүбүздүн пикирибиз, жеке оюбуз, аны бир жактуу туура же ката деп айтуудан алыспыз. Кандай чечим чыгаруу бул жеке инсандын өзүнүн дараметине жараша болмокчу. Сабакты жыйынтыктап баратабыз. Кезек баалоодо. Мен силердин алдыңарга баалардын сандарын жөнөттүм. Бүгүнкү сабакта өзүңөрдүн канчалык деңгээлде катышканыңарды өзүңөрдөн сурап көрсөм деп турам. Кандай деп баалайсыңар? Ар бириңер өзүңөр баалап көргүлөчү. Эрбол 5, Кудайберди 4. Эмне үчүн сен өзүңдү 4 деп баалайсың? Анткени мен өз пикиримди толук айта албадым деп эсептейм. Ошондуктан 4 деп койдум. Демек сен өзүңдү пикириңди толук билдире албай калган үчүн 4 деп баалайсың, э? Жакшы. Аламбек, сен өзүңө канча деп баа бересиң? Мен өзүмө 4 деп баа берем. Эмне үчүн? Анткени мен сабакка катышуум анчалык мыкты деңгээлде болбой калды деп ойлойм. Ошон үчүн өзүмө 4 деген бааны койдум. Жакшы, дээрлик жакшы эле. Алимбек. Эжеке мен өзүм 4кө бааладым эжеке. Анткени мен активный болдум эжеке. Активный. Баары бир активный катышты. Мен анчалык эле биле албадым эжеке, жана суум дагы анчалык. Чыгармага бирокто макул. Эжеке 5 менен 4-түн ортосунда калдым. Бирок кайсы бирисин билбейм, бирок 4 деп кое берели. Бирок өзүм башында жакшы да сездим, бирок анан башкалар сүйлөп, көркөндөп, өз пикирини толугу менен айта алганын көрүп, өзүмдү ошолорго салыштырмалуу 4 деп бааладым. Белгилүү ойчулардын айткан сөзү бар экен. Эң акылман гана адам өзүнүн сын көзү менен карай алат депчи. Силер демек өзүңөр сын көз менен каралуу да бул эң чоң чебердик. Бекзат? Азыр мен өзүмө 5 койдум. Анткени бүгүнкү ошол Жамиля апайсына арналган сабакты өтө бир жакшы деңгээлде түшүндүм. Сыртта менен бирөө Жамиля ким экен, Жамилянын иш аракети тууралуу деп Жамиля апайсы жалпы эле Жамиля апайсы боюнча суроо берсе, баарына жооп бере алам деген ойдо ошол өзүмө 5 койдум. Сонун. Мен өзүмө 4 деген бааны койдум. Анткени бул берилген суроого так жооп бере алган жокмун. Ал адам суроосун жеткирип айтып бере албадым деп койдум. Мен өзүмө 5 деген бааны коюуну чечтим. Анткени өзүнө өзү баалоо ар дайым жакшы болуш керек. Орусча айтканда. Санатсаң, өзүңдү жакшы сыйласаң, өзүң сыйлай билсең, сени дагы башкалар сыйлайт деп. Демек сен ошонун негизинде ошентип ойлойсуң, э? Жакшы. Сен? Мен да өзүмдү 5 деп ойлойм. Анткени бул Жамиляны айтып берүү үчүн, Жамиляда болгон окуяга түшүндүрүү үчүн да мен көптөгөн адамдардын Жамилянын өзүнүн оригиналын да окуп чыктым. Анын Чыңгыз Айтматовдун балалыгым чыгармасында Жамиля жөнүндө өзүнүн калтырган жазууларын да окудум. Жана башка адамдардын дагы айткан пикирлерин окуп чыктым жана ойлойм мен өзүм жакшы эле катыштым, колдон келишинче аткардым деп ойлойм. Жакшы. Кийинки үйгө тапшырма Жамиля менин көзүм менен деген эссе жазып көрөсүңөр. Ошол менен Жамиля повести жыйынтыкталат. Жамиля менин көзүм менен. Буну балким Сейиттин көзү менен карап көргүлө, же Даниярдын көзү менен карап көргүлө, же болбосо Садыктын көзү менен карап көрүү бул өзүңөрдөн кимдин көз карашында чагылдыруу бул өзүңөргө кайсы каарман образ жакын болсо ошонун образы менен чагылдырып берсеңер болот. Критерийлери 5 баа үчүн көлөмү 15-20 сүйлөмдөн кем болбош керек, стилдик, мазмундук, орфографиялык интуациялык эрежелер толук сакталуусу керек. 4 деген баа үчүн 15 сүйлөм, эрежелер дээрлик жакшы сакталыш керек дагы. 3 деген баа үчүн 10 сүйлөм эле болуп, эрежелер жакшы сакталбай калса, ушундай баа алып калмакчы.
катышканыңар үчүн чоң рахмат.